Урматтуу, мен да кичине результатымды айтып кетейин. Мен неберем аркылуу кирдим. Неберем кекештенип сүйлөп эле, 4-5 жаштан кийин кыйнала баштады. Окууга барганда эми кыйналды. Анан кийин доктурга көрсөттүк, витамин алып бердим, жүрөгүн көтөрттүм, дем салдырдым, жакшы результат болбоду. Анан кийин мен ушу бирөө, сиңдим себеп болуп келип, дарыларын алып, горячий шоколадтан баштадым. Ошону ичире баштаганда жылыш болду, кекечи азайды, сабакка көңүл бурду, бою өстү. Анан мына сентябрдан баштап ичирдим да, баарын результаттарды көрүп турдум. Анан кечегинде грипп болгондо 5-6 небере багам, ошолор баары грипп болуп жыгылганда, ол түп түз болуп, эч оорубай жүрө берди. Ошол жагына дагы сыймыктандым. Анан өзүм дагы мына неменин биринчи этап, экинчи этап кылып ичип аттым эле, тизем ооруйт эле. Тизем качан сакайып калганын өзүм да байкабай жүрө бердим. Анан иммунитетти көтөрөт экен, көңүлүң ачылат экен, күчтүү болот экенсиң. Анан ушу жакшы, аябай уникалдуу, сонун продукциялар. Ушуларды алып ичсеңиздер, сиздерге дагы ушу ден соолук каалайм.